Саламатсыздар ба, эфирде жаңылықтар қызматы студияда мен Қалибек Санқареев. Жана Мира Шукуралиева. Алғаш бұл жарылыстан қысқача. Freedom House эл-аралық уюму НТС каналында түзілген қырдал бойынша тынышсызданусын билдирди. Өлкөдө жалпы маалымдоо каражаттарына кысым көрсөтүлүп жатканы белгиленди. НТСК көзарткан Грекстен капитал компаниясы уагында белиздеги офшордук эсебине Кыргызстандан миллиондогон акчаларды чыгарган. Аны жактаган сотко кандай укуктук баа берилиши керек? Социалдык өнүктөр министри отставкага кетеби. Өкмөттүн жөрөк пулдар боюнча документти убактылуу токтотуп туруу сунушу депутаттардын нааразылыгын жаратты. Жусуп Мамай бабамдан баян, кытайлык кыргыздардан чыккан атактуу манасчынын өмүрү жана чыгармачылык жолу тууралуу залкарлардын эскерүүлөрү топтолгон китеп жарык көрдү. Freedom House эл-аралык уюму НТС каналында түзүлгөн кырдаал боюнча тынчсыздануусун билдирди. Аталган уюмдун Евразия программасынын директору Марк Брент бул тууралуу билдирүү жасап. Анда бир катар маалымдоо жалпыга маалымдоо каражаттарына карата кысым көрсөтүлүп жатканын белгилеген. Өзгөчө бул көрүнүштөр тиешелүү тараптарга сын айткандардын оозун жабуу аракети катары бааланып жатканы көрсөтүлүп, НТС телеканалынын мүлкүн камакка алынышын буга мисал катары келтирген. Freedom House дүйнөдөгү адам укугу жана маалымат каражаттарынын эркиндиги боюнча жылына доклад жасап турат. Анын маалыматына жараша өлкө канчалык деңгээлде эркин жана демократиялуу экени мерчемделет. Ошондой эле кечээ Human Rights Watch эл-аралык уюму НТС боюнча кырдаалды өз көзөмөлүнө алганын жарыялаган. Аталган уюмдун Кыргызстан боюнча өкүлү Мира Ритман демократиялык коомдо маалымат булагынын ишмердүүлүгүнө бут тосууга жол жок экенин баса белгилеген. Андан тышкары бир катар эл аралык укук коргоо уюмдары менен медиа өкүлчүлүктөрдө НТСтин маселесин кандай, эмненин негизинде чечилерине кылдат көз салып жатышканын билдиришкен. Белиз өлкөсүндө офшордук аймакта катталган Грекстен Кэпитал компаниясынын доо арызын карап алардын пайдасына чечим чыгарган судья Айдарбек Алымкуловдун аракетине укуктук баа берилиши керек. Дасыккан юристтердин айтымында Бишкектин райондор аралык сотунун судьясы акылга сыйбаган чечим чыгаруу менен Кыргызстанды бүт дүйнөгө уят кылды. Анткени сырттан соттолуп эл аралык издөөдө жүргөн кылмышкерлердин доо арызын канааттандырган тажрыйба жок эсекен. Эксперттердин айтымында өлкөдө кош стандарттуулук жок болсо анда судья карата УКМК менен башкы прокуратура тарабынан кылмыш иши козголушу керек. Сот реформасы толук ишке ашпай жаткандыгынын дагы бир далили. Белиз өлкөсүндө офшордук аймакта каттоого алынган Грексан Кэпитал компаниясынын НТС телеканалы боюнча доо арызы сотко келип түшөрү менен дароо чагылгандай тездикте чечим чыгарылганына дасыккан юристтер дагы таң калып турган чагы. Анткени мындай практика сот тармагында дээрлик болуп көргөн эмес дешет. Ага кошумча учурда юристтер Бишкектин райондор аралык сотунун судьясы Айдарбек Алымкуловдун аракетинен көп мыйзам бузууларды таап чыгууда. Фемида өкүлү Грексан Кэпитал компаниясынын доо арызын кароо менен эңириде мамлекеттик коопсуздукка коркунуч келтирди дешет укук коргоочулар. Грекстен компаниясы бул офшор зонада турган компания экен. А офшор зоналар менен биздин Кыргызстанда ошо сот иштерин алып барганга, дийликтөө жүргүзгөнгө келишимдер жок. Соответственно, мындай иштерди межрайондук суд алганга, караганга, чечим чыгарганга укуктук талаа жок. Жана сот андай иш келген соң автоматтык түрдө артка тебиш керек болчу, артка жөнөтүш керек болчу. Сотторду тандоо комиссиясы өзү тез арада чогулуп бүгүнкү ушу Алымкулов окшогон соттун баа бергенине баа бериш керек да бүгүн бул жумуштан алынышы керек. Анан бунун үстүнөн коопсуздук комитети иш козгоз керек. Мындай талапты кече парламенттин отурумунда депутаттар да коюшкан. Белгилей кетсек, былтыр референдумда өзгөртүүлөр киргизилген жаңы конституцияга ылайык Кыргызстанда быйыл күздө соттордун аракетине баа берген тартип комиссиясы түзүлгөн. Анын курамы 9 адамдан турат. Бул комиссия көз карандысыз коллегиалдуу орган катары келип түшкөн арыздын негизинде соттордун жүрүм турумун, кабыл алган чечимдерин карап, административдик же кылмыш жоопкерчилигине тартууга уруксат берет. Ошондой эле кызматынан мөөнөтүнөн мурда бошотуу боюнча президентке кайрыла алат. Дисциплинардык комиссия эми өз укугун пайдаланып, кылмышкерлердин офшордук зонадагы компаниясын колдогон судьяга карата чара көрүшү керек дешет юристтер. 20 жылга кесилген, эл аралык издөөдө жүргөн, конфискация менен кеткен кишинин ишеним каты менен келип туруп, биздин сотторду сатып алдыбы?
Эмне үчүн аны биз допрос кылбайбыз? Биз таппай жүргөн кишинин атынан келген кишине, ишеним катуу менен келген кишине. ГКМБ, прокуратура. Эмне үчүн ал Минсктен отуруп туруп биздин сотторго указание берип атат? Ким анын аркасында турат? Алса Кыргызстанда Максим Бакиевтин жакын кишилерин пайдасына чечим чыгарган аткаминерлерди жазалоо тажрыйбасы бар. Качкан президенттин уулунун оң колу деп эсептелген Алексей Елисеевтин адвокаттык лицензиясын узарткан үчүн мурдагы юстиция министри Аида Салянова карата кылмыш иши козголуп, райондук сот аны 5 жылга эркинен ажыратуу өкүмүн чыгарган. Андыктан эми Бакиевтин дагы бир жакын кишиси Сергей Кастериндин доо арызын канааттандырган судьяны жоопкерчиликке тартууга толук негиз бар. Юристтердин айтымында кош стандарттуулук болбошу керек. Көзөмөл жүргүзгөн башкы прокуратура өзүнүн сөзүн айтыш керек бул боюнча. Бакиевтер менен байланыштуу фамилиялар, ошо Кастырин, Гуревич, Аркверкилердин баары тең, алардын кичинекей баланы сураса деле биле тургандай болуп калдык го дейм да. Ошо Кастыринге чыккан өкүмдү көрүп, издөөдө жүргөнүн көрүп, биринчи иретте кыргыз мамлекетинин талаптарын ошо өкүм боюнча бар да баягы Азия Универсал банкпы, кайсы немелер боюнча ошолорду аткарылгандан кийин тиги экинчи иретте анан кийин анын доо арызын караса болмок. Белиз өлкөсүндө офшордук зонада каттоого алынган компаниянын доо арызын карап, кылмышкерлердин пайдасына чечим чыгарган судья Айдарбек Алымкуловтун буга чейинки өкүмдөрү дагы жаңжал жараткан. Алсак Бишкектеги Ибраимов көчөсүндө жеке тарапка стоматология клиникасын куруу үчүн учурунда мыйзамсыз берилип кеткен жер тилкесин артка кайтарып алуу боюнча былтыр мэрия сотко кайрылганда так ушул судья Алымкулов чечимди ишкердин пайдасына чыгарат. Буга калаа тургундары жана прокуратура дагы нааразы болуп, жогорку соттук инстанция кайрылып, мэрия утуп алат. Тагыраагы жер участогу муниципалитетке өткөрүлүп, курулушу башталган имарат төө оту менен түрттүрүлгөн. Бирок туура эмес чечим чыгарган судья жоопкерчиликке тартылган эмес. Эми эл аралык издөөдө жүргөн кылмышкерлердин кызыкчылыгын коргогон фемида өкүлүнө чара көрүлөбү белгисиз. Элизат Эркинтур, Бакыт Кошалиев, НТС. НТС телерадиокомпаниясын талашып жаткан Грексин капитал компаниясы убагында Кыргызстанды сызга отургузуп, миллиондогон каражаттарды Белиздеги офшорго чыгарып кеткен. Бул тууралуу саясатчылар, башкы прокурорлор жана атайын кызматтын өкүлдөрү айтышууда. Грексин компаниясынын кожоюну Сергей Кастерин качкын президенттин уулу Максим Бакиевтин жакын адамы катары экономиканын кирешелүү тармактарынан элдин байлыгын мыйзамсыз чыгарып жүргөн. Сергей Кастериндин Мегаком, Азия Универсал банк тоогендери менен медиа чөйрөсүндөгү ызычуулар да аты чыгып, Кыргызстандын соттору аны сыртынан эркине ажыраткан. Эми мындай кылмышкерге Бишкек шаардык райондор аралык соту көмөк көрсөтүп жатат. Эмнеге? Бул иште кимдин кандай кызыкчылыктары бар? Аны Аман Бакиров билүүгө аракеттенип көрдү. НТСке көз арткан Грекстан капитал компаниясы жаңы жылдан кийин жоюлуп кетиши мүмкүн. Анткени ал катталган борбордук Америкадагы Белиз өлкөсүнүн өкмөтүнө 3 жылдан бери тиешелүү төлөм жүргүзбөй жатканын Азаттыктын журналисттери аныкташкан. Учурда Белизде иштебей турган компаниянын кожоюну Максим Бакиевтин жакын адамы Сергей Кастырин жана дагы 8 киши Бишкектин 1-май райондук соту тарабынан 2011-жылы сырттан 20 жылга кесилишкен. 6 жылдан бери эл аралык издөөдө жүргөн кылмышкер Сергей Кастырин кылмышка кол кабыш кылуу, кылмыштуу кирешени адалдаштыруу беренелерине ылайык жазасын тартышы керек болчу. Ага карабай Бишкектин райондор аралык соттун судьясы Айдарбек Алымкулов Белоруссиянын Минск шаарынан берген ишеним кагазынын негизинде анын өкүлү Елена Дзимидовичтин арызын канааттандырып, дароо эле НТСтин мүлкүн камакка алуу чечимин чыгарды. Издөөдө жүргөн соттолгон Максим Бакиев менен жанындагы шериги ошолор берген доверенность ишеним катты жарактуу дегенде биринчи ошол жанагы ишеним кат берген жылы 19 жылга соттолгон мырза. Аны алып келип ушул жерге түрмөнүн түбүнө тыгып 19 жыл отургандан кийин боштондукка чыккандан кийин анан аныкы жарактуу болуп эсептелет да. Анан келип эле ошонун бир тил каты менен келип силерди бир күндө карай коюп туруп эртеси оп иштеп жаба коебуз деген мындай нерселер улана берсе биз кайда барабыз?
Сергей Кастырин бірнече компаниялары аркылуу Мурдагы Азия Универсал банктан шектүү акча чыгарууларга аралашкан. Мегакомго байланыштуу ызы чууда да шылымдык операцияларына катышкан. Мамлекеттик кыргыз алтын менен бирге алтын төр голд ишканасын түзүп, нарындагы Солтон Сары генине байланыштуу шектүү иштерде жасаганын Азаттыктын журналисттери аныкташкан. Биз Кастыринди иликтегенде ал Манас банктын байкоочулар кеңешинин төрагасы болгонун билдик. Биз Манас банктын жетекчиси Валерий Белоконь менен маектешкенибизде ал Кастыринди банкка кызматка алуу идеясы Максим Бакиевке таандык болгонун ырастаган. Бул Максим Бакиев Сергей Кастыринди билеттегенди көрсөтүп турат. Мындай жагдай Максим Бакиев Грекстен Капитал ЛТД компаниясынын артында турган болушу мүмкүн деген ойлорду жаратат. Изин жашыруу максатында Серпиус компаниясы башка даректи көрсөтүп жүргөн. Алар көрсөткөн даректеги бир кызыктуу фактыны алып келди. Бул даректе Грекстен Капитал ЛТД деп аталган компания катталганы аныкталды. Бул компания өз кезегинде Максим Бакиевтин компанияларынын ичине кирет жана анын акча махинасы башка элементи болуп саналат. Сергей Кастыриндин кылмыштары мындан да көп деп мурдагы башкы прокурор Байтемир Ибраев каналыбыздын журналисттерине телефон аркылуу билдирди. Бул Максим Бакиев жана анын жанында жүргөн анын сылуундары аркылуу ушул Мегаком рейдерлик жол менен ошол тартылып алынганда ушул Кастырин схемада болгон прокуратуранын тергөөсүндө далилденген. Кастырин Максим Бакиевдин жакын адамдарынын бири болгон, именно ушул баягы финансылык. Бир эле банк аркылуу мындай махинациялар жүргүзүлгөн эмес да. Ал жерде бир канча банк, негизинен ушул Азия Универсал банк аркылуу өткөрүлгөн. Кастырин ошол жанагы Гуревич, Элисеев, ушулар сыяктуу эле бир чоң фигуралардын бири болгон да, именно ушул махинацияларды жүргүзүү боюнча. Укук коргоо органдары же болбосо ушул кылмыш ишти тергеген тергөө органдары сөзсүз бул чатакты иликтеш керек, аралашыш керек деп ойлойм да. Өтө оор кылмыштар боюнча эркинен ажыратылган Сергей Кастыриндин 6 жылдан кийин Кыргызстанда кайра алтын чыгарып НТСке кол салып жатышы атайын кызматтын мурдагы өкүлдөрүн шектендирүүдө. 2 жогорку кеңеш шайланды ушул убакыттын ичинде. 3-үчүнчү президентибиз шайланып отурат. Отунбаеванын убагында эч ким унчукпай келген. Атамбаевдин убагында унчукпай келишкен. Именно жаңы шайланган Жээнбековдун убагында мунун баары чыгып калып атат. Анда муну деген Жээнбековго каршы жасаган бирөөлөрдүн иши катары караш керек да. Суроо жараткан дагы бир жагдай. Мамлекеттик телеканалдын дежур эксперттери НТС боюнча чарбалык гана талаш болуп жатат. Бул каналды улутташтырыш керек деп айта башташканы. Бул аракеттердин артында кимдер турат? 20 жылга соттолуп качып жүргөн Сергей Кастырин жөн гана курал катары колдонулуп жатабы? Бул суроолорго жоопту НТС'нин айланасындагы кырдаалдын мындан аркы өнүгүшү берет. Аман Бакиров, Асхат Ибраимов, НТС. НТС телеканалынын юристтери Грекстен Капитал компаниясы берген доо арыздан бир катар олуттуу каталарды таап чыкты. Документтер толук изилденип бүткөн соң НТС'тин жактоочулары арыз берүүчүлөрдүн өздөрүнө каршы арыз бермей болушууда. Бул үчүн убакыт бар дейт биздин каналдын юристи. Ал эми НТСде иш кадимки тартипте уланууда. Каналдын жетекчилиги кыйын кырдаалда маалыматтык жана моралдык колдоо көрсөткөн баардык кесиптештерге ыраазычылык билдирет. Кененирээк Мерим Ташыбекованын сюжетинде. НТС телеканалынын башкы директору маалымат жыйынын кыйын кырдаалда тилектештик билдирген баардык кесиптештерге ыраазычылык билдирүү менен баштады. Я бы хотел поблагодарить журналистов, тех медиакомпаний. Мен НТС'нин айланасындагы окуяларды ачык чагылдырып, тилектештик көрсөткөн баардык журналисттерге жана медиакомпанияларга ыраазычылык билдиргим келет. Экинчиден, НТС'тин эмгек жамаатына да ыраазычылык билдирем. Биз үчүн оңой эмес күндөрдө командалык дух биримдигин көрсөттү. Бул окуялардан кийин биздин биримдигибиз дагы күчөдү. Ошондой эле кырдаалга кайда киремес жаран рахмат. Алгачкы мүнөттөрдөн тартып эле алар бизден кеңсеге келип колдоо көрсөтүп жатышат. Андан тышкары эл аралык уюмдардан да телефон чалышып тынчсыздануусун билдирип жагымсыз кырдаалдардан эртерээк чыгып кетишибизди тилеп жатышат. Ошондой эле НТС телеканалынын берүүлөрү учурда эфирге үзгүлтүксүз чыгып жатканын кошумчалады. Эске салсак 19-декабрь күнү каналдын имаратына сот аткаруучулар келип НТС'тин мүлкү камакка алынганын билдирген. Алар менен бирге келген милиция кызматкерлери болсо каналды курчоого алып узак убакытка чейин эч кимди киргизбей турган. Бул боюнча Грекстен Капитал компаниясынын өкүлдөрү арыз бергени маалымдашкан эле. Учурда бул жагдай боюнча юридикалык маселелер иликтөөгө
күтүп алынып, арыз берүүчүлөрдүн документинен бир катар кемчиликтер табылган. Тактап айтканда, документтерде жарандык жана административдик мүнөздөгү талаптар аралашып кеткен. Недавно были приняты новые кодексы, в том числе и гражданско-процессуальный кодекс новый. Жакында жаңы кодекстер кабыл алынган. Анын ичинде жарандык процессуалдык жана административдик процессуалдык кодекстердин жаңы редакциялары кабыл алынды. Грегсон Кэпиталдын доо арызындагы талаптар менен таанышып жатып, бул арыз эки блоктон турарын байкадык. Жарандык сот өндүрүшүнө жана административдик сот өндүрүшүнө тиешелүү жагдайлар бар экен. Бирок буга карабай, алар баарын бир доо арызга кошуп салышкан. Сот болсо анын негиздүүлүгүн текшербей туруп, бир күндө чечим чыгарып, аны аткарууга киришти. Жарандык кодекстин 136-беренесине ылайык, буга 5 күн убакыт берилүүгө тийиш. Бул убакыт аралыгында сот иш экономикалык же административдик талаптарды иликтеш керек. Бирок сот аны иликтебей туруп, биздин мүлктөрдү камакка алуу боюнча талапты канааттандырып берген. Юристтин айтымында иликтенип, сотко арыз берүүгө документтер даярдалып жатат. Мы на следующий день обратились в суд. Биз кийинки күнү сотко кайрылып, тийиштүү документтердин көчүрмөлөрүн алдык. Азыр даттануу арыз берүүгө документтерди даярдап жатабыз. Бул үчүн бизде убакыт бар. Сөзсүз арыз менен кайрылабыз. Учурда НТС адаттагыдай эле тартипте иштеп жатат. Канал менен кызматташкан тараптар ишенимин жоготпостон өнөктөштүгүн улантууда. Мээрим Ташыбекова, Нурбек Капаров, Александр Симонов, НТС. Санжыра радиосун кайрадан обого чыгаруу өтүнүчү менен кол топтоо уланууда. Буга чейин ырчылардан, белгилүү маданият ишмерлерден, эл баатырларынан, жазуучу акындардан турган интеллигенция өкүлдөрү өкмөткө жолдогон катка кол коюп беришкен. Кечээ күнгө карата 150 адамдын колу топтолду. Бул демилгени колдогондор социалдык тармактар аркылуу кайрылып, кол чогултуу уланып жатат. Эске салсак, Санжыра радиосу 8-ноябрдан тартып эфирге чыкпай калган. Буга байланыш агенттигинин лицензиянын мөөнөтүн узартуудан баш тартканы себеп болгон. Радио 2011-жылдан тартып обого чыга баштаган. Кыска убакыттын ичинде эл арасында популярдуу болуп, жалпы журттун сүйүмөнчүлүгүнө ээ болгон радионун обого чыкпай калышы угармандардын укугун бузгандыкка жатат дешет кол топтоп жаткандар. Өнөр адам катары, ушул Санжыранын угарманы катары өзүмдүн оюмду жаздым. Бул эми Санжыра радиосу кыска убакыттын ичинде эле мындай элдик радио болуп калды. Кыргызстаныбызда радио станциялар көп. Анын ичинен баягы нукура элдик салттуу музыканы, элдин табитине туура келе турган жакшы ырларды, чыгармаларды пропагандалаган жагынан бир 5 радиосу, ошо 5-өөнүн бирөөсү Санжыра деп айтар элем да. Бул Санжыранын калыптанышына да көптөгөн адамдардын көп эмгеги кетти, убактысы кетти дегендей. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков расмий сапар менен Казакстанга барат. Бул тууралуу президенттин аппаратынын тышкы саясат боюнча бөлүмүнүн башчысы Айзада Собокожоева билдирди. Мамлекет башчысынын визити 25-26 декабрь күндөрү өтүп, анда тар жана кеңири форматта эки тараптуу жолугушуулар болуп, олуттуу маселелер талкууланат. Өзгөчө Евразиялык экономикалык биримдигинин алкагында кызматташуу маселесине көңүл бөлүнөт. Эске салсак, эки өлкө президенттери Минскте өткөн ЖККонун отурумунун алкагында жолугушуп, Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы соода экономикалык алакасынын жол картасына кол коюшкан. Келерки дүйшөмбү күнү боло турган сапарда кыргыз-казак чекарасындагы тартип жана демаркация боюнча макулдашууга кол коюлуусу күтүлүүдө. Бул жолугушуудан кийин президент Сооронбай Жээнбеков Россияга жумуш сапары менен жөнөп, кетүүсү пландалганы да белгиленди. Москвада мамлекет башчы Владимир Путин менен жолугушуп, бир катар маселелерди талкуулайт. Мамлекеттик жөлөк пулдар боюнча документти убактылуу токтото туруу боюнча өкмөттүн мыйзам долбоору парламентте биринчи окууда кабыл алынды. Эске салсак, ал 1-январдан тарта күчүнө кирет. Ага ылайык ар бир төрөлгөн балага сүйүнчү берүү каралган. Бирок ошол эле маалда 30 000 жакын балага жөлөк пул берилбей калат. Себеби жаңы мыйзамга ылайык 3 андан көп балалууларга гана жардам берүү каралган. Бул убакытта 2 балалуу, бирок колунда жок үй бүлөлөр мамлекеттин көмөгүнөн куру калышат. Буга көпчүлүк нааразы болуп, жер жерлерде митингдер өттү. Эми өкмөт аталган мыйзамды 3 токтото турууну суранууда. Бул өз кезегинде бир топ эл өкүлдөрүн катуу нааразы кылды. Себеби буга чейин айрым депутаттар бул документти кабыл алууга шашпай, маселени терең изилдеп чыгуу керектигин айтышкан. Айрымдары эмгек жана социалдык өнүктүрүү министринин отставкасын талап кылышты. Өкмөттүн жоопкерчилиги акча бар деген положительный корутунду берген болчу. Парламенттин жоопкерчилиги 3 окуудан кабыл алганбыз. Президенттин жоопкерчилиги кол койгон.
Элдин астында жооп берейик да ар ким өз сөзү үстүн доошуусу үчүн. Башыбызды жерге тыгып албай. Ошондуктан мен баарын чакырам асе Сөзбек аны. Мунан кийин моундай кылып туруп, эгер суроо жок эле бардыгын өтсө турган болсок анда эмне убара кылып чакырасың да бизди отурумга? Ошондуктан мен ойлойм, суроо жооп талкуу деген болуш керек. Талкуу деген таза эле калып калды бизде, талкууга чыкпай калды. Ушул мыйзам ушул жерде кабыл алынып атканда бүттүңөр ура дегенсиңер. Үч эле киши каршы добуш бергенбиз. Ал Бокоев, Бекешев, Момбеков. А эми бүгүн жоопкерчиликтин баарын өкмөткө айтып атасыңар да. Силер кылдыңар деп. Туура, өкмөт ушул жерде сиз министр унчукпай отургансыз. 30 000 бала жөнүндө ооз ачкан эмессиз. А бүгүн келип ооз ачып бизди шүмшүк көрсөтүп атасыз. Жоопкерчиликти сиз тартышыңыз, сиз бүгүн кызматтан кетишиңиз керек. Россиянын жарандыгын алган мигранттарга мекен карточкасы бериле баштайт. Мунун жардамы менен Кыргызстанга кирип чыккан мекендештерибиздин каттоодон өтүү мөөнөтү 1 жылга чейин узартылат. Документ 10 жылга берилип, биометрикалык паспорт сыяктуу колдонулат. Учурда сунушталып жаткан компенсацияда орус жарандыгын алган кыргызстандыктардын мал мүлкүнө кепилдик бериле турганы да жазылган. Белгилүү болгондой, учурда Россиянын жарандыгына өтүп кеткен кыргызстандыктар чет элдиктер сыяктуу эле 1 айдын ичинде каттоого турушу керек. Миграция жаатындагы мындан башка көйгөйлөр бүгүн Республикада Журт фракциясынын жыйынында талкууланды. Жыйындын жүрүшүндө мигранттарды кара тиз менен чыгаруу маселеси да көтөрүлдү. Өлкөдөгү ички жана тышкы миграциянын агымы боюнча Баткен областы 1-орунда турат. Көрсөткүч 35% жеткен. Ошондо ар бир үй бүлөгө бирден мигрант туура келет. Чет жака жумуш издеп кеткендер боюнча кийинки көрсөткүчтөрдө Жалал Абад, Ош областары турат экен. Тышка чыккан мекендештерибиздин жаш курагы 18-29 чейинки жарандар болсо, алардын 17% кыз келиндер. Расмий маалыматтар боюнча 750 000 кыргызстандык чет өлкөлөрдө иштеп жүрүшсө, алардын басымдуу бөлүгү Россияда. Ал эми 550 000 адам орус жарандыгын алышкан. Алар үчүн Кыргызстанга келип кетүү бир топ түйшүктүү болуп жатканы Республика Ата Журт фракциясынын жыйынында айтылды. Мен айтып атам да, ушул нерселерди тактап, кимиси гражданство алган, кимиси гражданство алган эмес. Ушул гражданство алгандарга бул жака келгенде биздин жарандардай эле мыйзам ченемдери каралгыдай кылып ушул мыйзамды өзгөртүүлөрдү кийип анан ошонун механизмдерин дагы иштеп чыгуу керек деп ойлойм. Сиз айтып жаткан тапшырмалар боюнча жумуш жүрүп атат. Мекен карт боюнча концепцияны биз иштеп чыктык. Концепциянын негизинде Кыргызстанда төрөлгөн, Кыргызстандын качан бир жарандылуунда болгон адамдар жарандылуун алмаштырса мекен карт деген атайын документтер менен аныкталат. Бул документ 10 жыл мөөнөтүнө берилет. Кадимки эле Кыргызстандын ички паспорту сыяктуу документ, биометрический документ болот. Бул документ чек арадан өтүп атканда визасыз кирүүгө чыгууга уруксат бере турган документ деп биз көздөп атабыз муну. Бул документти алган адам Кыргызстандын жарандылуунан баш тарткан күндө дагы эгерде Кыргызстанда кандай бул мурда мүлкү бар болсо бул мүлкүнө кепилдик бере турган документ болот. Мындан тышкары отурумда Россияда кара тизмеге кирген мигранттарды андан чыгаруу маселеси да көтөрүлдү. Кыргызстандан барган 45 000 жаран бул тизмеге кирсе Евразия экономикалык биримдигинин алкагында былтыр алардын саны 3400 чейин кыскарган. Бирок мигранттар үчүн кара тизмени биротоло жокко чыгаруу үчүн дагы 2 жыл талап кылынат экен. Ал ортодо эл аралык эмгек уюму Кыргызстандагы жумушсуздук дагы 4.5% көбөйө турганын билдирүүдө. Деген менен өлкөдө иш оруну жок жүргөн жарандар тууралуу маалыматтар чындыкка дал келбейт дешет депутаттар. 2017 жылы Кыргызстанда жумуштуктардын саны биздин маалымат боюнча 60 000 адамда берилип атат, туурабы? Жумушсуздардын саны ошол божомолдо ошол эсептелет. Эми ушуга өзүмүз ишенесизби? Ушу 6 000 000 адамдын Кыргызстандын 60 000 адамы жумушсуз экен. Биз эми европейский мамлекеттерди басып кетип атпайбызбы анда деңгээли боюнчачы? Кандай ошол статистиканы карап жүрүп атат? Бүгүн биздин жумушсуздукту 4.5% деп берилип атат. Бул жерде мен дагы сиз менен толук кошулам. Бул статистиканын мындай эки тараптуу карасак болот. Бул моддун статистика менен берилип аткан маалымат. Мунун ичине самозанятыйлар да кирет да, өздөрүнүн ошол участогу бар адамдар. Эгерде иштеп аткан юридикалык же жеке ишмер адамдарды алып
санасақ, анда бұлардың саны жұмышсыздың саны әлбетте көбірек болмақ. Депутат Кенжебек Бокоев миграция жаатындағы бир топ көйгөйлөрдүн тышкары коррупциялык жагдайларга да токтолду. Эл өкүлү былтыр кытайлык 996 жаранга Кыргызстанда жашоого уруксат берген мыйзамсыз документтер боюнча козголгон кылмыш иши эмне менен аяктаганына кызыкты. Убагында бул ишке мамлекеттик каттоо кызматы менен бир катар укук коргоо органдарынын өкүлдөрүнүн да тиешеси бар деп айтылган. Парламентарийдин колуна түшкөн ыкча маалыматта 996 жаранын ар бирөөсүнөн 5000 доллардан алынган. Миграция кызматы аталган кылмыш иши экономикалык кылмыштар менен күрөшүү кызматына өткөрүлүп берилгенин билдирди. Ал эми отурумдун соңунда миграция жаатында тиешелүү мыйзамдардын аткарылышын жалпы жыйынга алып чыгуу чечими кабыл алынды. Нуртада Сыдыкбекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Кыргызстан Иерусалим шаары боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун резолюциясын колдоду. Анда АКШнын Иерусалимдин статусу боюнча позициясын тааныбоо чечими жазылган. Кече кабыл алынган документти 128 өлкө колдоп, 9 каршы болду. 35 мамлекет пикирлерин билдирүүдөн карманышкан. Буга чейин АКШ президенти Дональд Трамп бул резолюцияны колдогон мамлекеттерге каржылык жардамды чектейм деп коркуткан. Эске салсак, президент Трамп АКШнын Израилдеги элчилигин Тель-Авивден Иерусалимге көчүрүүгө камынууга буйрук берип, Иерусалимди еврей мамлекетинин борбору катары таанууга убакыт жеткенин билдирген. Бул билдирүү өз кезегинде бир топ өлкөлөр тарабынан кескин сынга алынып, Палестинада массалык нааразычылыктар башталган. Астанада Сирия боюнча тынчтык сүйлөшүүсүнүн кезектеги айлампасы башталды. Казакстандын тышкы иштер министрлигинин тараткан маалыматына ылайык, бул сүйлөшүүгө Россия, Иран, Түркия жана Сириянын өкмөтү менен оппозициянын өкүлдөрү келишти. Бүгүн эки жана көп тараптуу жолугушуулар, кеңешмелер башталганы кабарланууда. Эске салсак, буга чейин да Сириядагы ок атышууну токтотуу боюнча Астанада тынчтык сүйлөшүүлөр өтүп, бирок алар олуттуу жыйынтык берген эмес. Мисалы, акыркы жолу кармалгандарды жана маркумдардын сөөктөрүн эки тараптуу өткөрүп берүү келишими боюнча тараптар консенсуска келе алышкан эмес. Ошондой эле коопсуз аймактарды белгилеп, тиешелүү жактарга көзөмөлгө берүү маселелери каралган. Бир топ жолу сүйлөшүүлөргө оппозиция өкүлдөрү келбей коюшкан. Сириядагы 7 жылга созулган жарандык согушта 330 миңден ашуун киши наут болуп, миңдеген жарандар башпанек издеп четте качып жүрүшөт. Тынчтык орнотуу боюнча Женева сүйлөшүүлөрү да жыйынтык бербей келет. Жусуп Мамай бабамдан баян. Дал ушунда аталыштагы китеп жарык көрдүм. Анда манасы Жусуп Мамайдын өмүрү жана чыгармачылык жолу, Кытайдагы кыргыздарынын таржымалы, кыргыз элинин салттары, санжырасы жана улуу манасы тууралуу залкарлардын эскерүүлөрү топтолгон. Китептин бет ачары Ош шаарынын Токтогул Сатылганов атындагы областтык китепканасында болуп өттү. Документалдуу жанрда жазылган бул китеп манасчынын 100 жылдыгына карата өткөрүлүп жаткан маданий иш-чаралардын алкагында жарык көргөн. Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын өкүлдөрү эми бул китеп окуучуларга кошумча көркөм адабияты катарында сунушталарын билдиришти. Манас дегенде дайым эле айтып жатабыз. Бүгүнкү күндө Ош шаарындагы Токтогул Сатылганов атындагы областтык китепканада Кыргыз Республикасынын баатыры, Кыргызстандын эл артисти, биринчи даражадагы Манас орденинин ээси манасчы Жусуп Мамайдын өмүрү жана чыгармачылыгы тууралуу жазылган Жусуп Мамай бабамдан баян аталышындагы китептин бет ачары болуп өттү. Китеп кирип келе жаткан 2018 жыл белгиленип турган Жусуп Мамайдын 100 жылдык мааракесин утурлай чыгарылды, дейт китептин автору, манасчынын чөйрөсү Турганалы Турсуналы уулу. Китеп жалпы 1000 нускада чыккан. Китептин ичинде негизи 3 бөлүктөн турат. Кыргыз элинин жалпы баягы 1505 жылдан берки кыскача санжыралары, ал кишилердин куш бүркүт жөнүндө айткан сөздөрү, анан мына мен 13 жашымдан баштап атам жанды өсүп, мына ошол кишиден уккан бир жакшы нерселер, бул ишинин манасчылык жагы гана эмес, дагы башка жактары бар. Башка жактарынан дагы биз көрүп билебиз. Мына ошол жактарын дагы биз билбеген, эл билбеген жактарын ошо ачып бергенге аракет кылдык. Ош шаардык билим берүү башкармалыгы болсо манасчы тууралуу маалыматты жайылтуу максатында бул китепти окуучуларга кошумча көркөм адабият иретинде сунушталарын билдиришти. Иш-чараны өткөргөндөгү максат жаштар ушул Жусуп Мамайды дагы жакшы таанысын, ушундай манасчы бар экен дагы, анын вариантын дагы жайылт баягы варианты менен таанышсын. Андан сырткары ошол
Жүсіп Мамайды Манас арқылы Қытайдағы біздің бір достарымыз айғай көп санда жасайды екен деген. Біз Қырғызстан ғана менен ғана чектел 500 керек екенін жайылту негізгі мақсатымызда ұшында болады. Жүсіп Мамайдың варианты бұл сөздері қара сөз түрінде жана маңызды жөнекей тілдермен жазылған әлемі Сағынбай Оразбақов жана Сақбай Қырлаевтардың варианты алар өте татал. Аны түшүнө бериш кыйын. Ал эми Жүсүп Мамайдын варианты жөнөкөй жана жалпак тил менен жазылган десем болот. Манасчы Жүсүп Мамай 1918 жылы Чыгыш Түркістанда, тактап айтканда азыркы Кытай Эл Республикасынын Шиңжаң Уйгур автоном районундагы Акчий аймагындагы ат жайлоо конушунда туулган. Анын айтымындагы Манас эпосу 500 миң сапырдан туруп, анын 8 урпагына чейин уланат. Манасчы Кыргызстанга бир нече ирет келип, жогорку даражада сыйланып турган. Айрым маданият өкүлдөрү 2018 жылды Чыңгыз Айтматов жана Жүсүп Мамай жылы деп жарыялоону да сунушташууда. Анда улуу Манасчынын 100 жылдыгы болсо, залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовтун 90 жылдыгы. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош. Шаар тургундары жакындап калган майрамга камданышууда. Бишкекте жаңы жылга отурлай Балаты базары ачылды. Анда жашыл даракчалардын түркүн түрү коюлган. Убактылуу чакан базар башкаланын Шабдан Баатыр жана Медеров көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан. Ал жерден бишкектиктер өз табитине жараша жаңы жылдык балатаны таап алса болот. Карагайлардын баардыгы өлкөнүн аймактарынан алынып келинген. Жаңы жыл майрамынын көркүн ачкан балатаны канча сомго сатып алса болот? Кайыр Жайлобекова айтып берет. Эми жаңы жылга карата келип алам да тургап калып, бул эмне үчүн момундай саар? Суубу? Жок, суу болуп калган эле просто. Суу болгон эле. Таң заардан тарта Бишкек шаарындагы Балаты базарына кардарлар агылып келе баштайт. Кала тургундарынын шайыр жүзүнөн майрамдык маанайды байкаса болот. Базарга келгендердин баардыгы эле балат алышпаса да, анын бутагын сатып алышат экен. Аны менен бөлмөнүн ишин кооздоп, же болбосо арчанын жытын чыгаруу үчүн коюп коюшат. Сатуучулардын айтымында келгендердин дээрлик баардыгы куру кол кайтышпайт. Бул жерде жаңы жылдык балатынын түркүн түрү коюлган. Мындагы жашыл карагайлардын арасынан шаар тургундары өз табетине жараша көңүлдөгү балатыны таба алса болот. Алардын баардыгы бири биринен өңү, басы ошондой эле көлөмү менен айырмаланат. Мисалга алсак, бул 1,5 метрлик балатынын басы 4000 сомду түзөт. Ал эми сол жагымдагы карагайдын узундугу болсо 3 метрди түзөт. Анын басы болсо 25000 сомду чапчыйт. Дүйшөнкул мырза базарга чыгып, балаты сатканына быйыл 7 жылдын жүзү болуптур. Бул убакыт аралыгында бакчылык өнөрүн мыкты өздөштүргөн. Келген кардарларына кеп кеңештерин берип, сапаттуу товар сунуштарын айтат. Сезон ачылгандан бери 20 балаты сатканга үлгүргөн. Бизде азыр көбүнчө басым жасап аткан ушул Тяньшань карагайына, биздин эл Тяньшанская деп коет, ошону жаңы жылга карап ошондон көбүрөөк алышат да. Анын бизде дагы бир көбүнчө өтө турганы бул эл колючая болот. Бирок алар баасы кичине жогору болгондуктан жаңы жылга Тяньшанский элдер жакшы соода болот да, көбүрөөк өтөт. Бизде не только эколардын, бизде көп эле түрү бар. Бизде сасналар бар, сасынанын көп түрү бар, пихтанын 9 түрү бар. Ондогон сатуучулар күн чыккандан баштап күн батканга дейин бул жерден жылбай иштешет. Алардын ишке чыкканына бүгүн туура 1 жума болду. Балатынын сезону кыш түшкөндө башталып, кызуу соода 31 декабрга чейин болот. Соодагерлер балатынын түрүн алып келишкенин айтышат. Басымдуу бөлүгү ысык көлдүкү болсо, калгандары Жалал абад жана Чүйдүн атайын арча өстүрүүчү жайларынан алынган. Балатылардын баасы 1000 сомдон баштап, эң эле чоң жана көрктүү делгени 120 миң сомго дейин бааланат. Бул елкаңыз канчадан? Бул елка өзүнүн баягы формасына, боюна жараша болот, деңгээлине жараша болот. Мисалы мооларыңыз канчадан? Моолар 4-төн 3,5 үйдө да, 1,5. Нары тараптыкы бар? Жок, көлдүкү. Бул жайда сатылып жаткан балатылардын баардыгы тамырлары менен казылып келинген. Андыктан аларды бир күндүк майрамга колдонуп ыргытпастан сыртка тигип өстүрүүгө дагы толук мүмкүн. Болгону ага этияттык мамиле жасап, мал малы менен сугарып туруу зарыл. Кайыр Жайлобекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Биздин жаңылыктар чыгарылышы болсо ушуну менен соңуна чыгат. Алдыдагы ыйсалуу күндөрүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Ал эми биздин жаңылыктарды жана башка берүүлөрдү НТС Чекит KG сайтынан жана YouTube порталынан да көрө аласыздар. НТС-тен алыстабаңыздар, НТС баарын көрсөтөт. Сак саламат болуңуздар.